Эме, кыргыз элине мындай кыскача эле бир. Манас Курманбек эр табылды, эр Солтоной эмне үчүн дастанга айланып жүрөт? Анткени алар кыргыз жерин коргоп өлгөн үчүн. Эгерде бизди мыйзамсыз 5-6 жыл соттотуп кирсе дагы, силер андан коркпогула. Кемпирабад кыргыз жери үчүн соттолгон, бул сыймык балдар. Мекен үчүн соттолуп атабыз. Ал баатырлык, бүгүнкү күндүн Манасы, Курманбектери силерсиңер. Кыз Сайкалы силерсиңер, урматтуу менин Кемпирабадчы сулуу айымдарым. Мен дагы бир нерсе айтып койбоймунбу? Садыр Жапаровдун кезектеги дагы бир калпы чыкты. Элчиден акча алган деп бир жолу калп айткан. Дагы бир жолу калп айтты. Булар бирөөлөрдөн акча алган деп. Бирөөлөрдөн дагы акча алган деген биздин ишибизде жок. Ал боюнча тергөө болгон эмес. Ал боюнча биздин ишибизде эч кандай факты дагы, маалымат дагы жок. Садыр мырза, калп айтканды токтот. Сенин калпчы экениңди элдин баардыгы билип калды. Калп айтканыңды токтоткун. Биздин ишибизде андай маалымат жок. Эч кимибиз эч кимден акча алган эмеспиз. Силер 2012-жылы Камчы, Садыр, Акмат үчөөңөр Казакстандан 3 миллион доллар акча алгансыңар. Өзүңдүн китебиңде жазылуу. Элдин баардыгын өзүңдөй ойлобо. Сага окшогон калпычы президент Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу келип атат. Калп айтканды токтот, Садыр. Батаңды көрө.